Акын иним, кел бери, агалык ук сөздү мендеге. А, урмат иним, азырынча мынакей чоң акырдан жем жеде, эртеден бери жакшы айтып, көңүлдүн барын демдеди. Жакшы болдуң, инибиз, инибиздин бирисиз. Агайын кыргыз калкына ырдап ойноп жүрүсүз. Уктум, бир топ кээне көрсө, бул корголдун экен жээне. Жакшы ырдап бергин калкыңа, бүгүн бир жактырып кетсин эл сени. Мен дагы, өзүң болсо билесиң, агайын тууган калкыңа ырдап жүргөн акынмын. Кыргыз, казак баш кошсо, ортосундан айтышып жыргап жүргөн акынмын. Жүрөгүмдүн ыр менен сырдап жүргөн акынмын. Кез кезекте, билесиң, чырдап жүргөн акынмын. Жакшылык болсун ар дайым бүгүн бир жайнаган кыргыз көгүндө. Жамандык көрбөң өмүрдө, жакшылап ырдап бере көр жайнаган элдин көбүнө. Көптөн бери көрүшпөй, иним, калгандыздык кичине аштыр, көптүр бирибизди бирибиз көргөндөн ушулой сүйүнө. А жанагы жакшы ырларың ырдап бер кыргыз элиңе, сакталбасын ар дайым, такалбагын ар дайым жайнаган ушул кебиңе. Мен дагы урматтаймын ар дайым ошол ээктен чыккан кебиңе. Биздин Абдылда байкем тың акын, токтолбой айтчу шыракын. Анан чыракын дейт бир атың. Бир аз казак, кыргыз чогулсаң, ортосундан ырдадың, айтышта далай жыргадың. Аябай эле кичүүбүз, бирок мен айтыштан болдум курбаның. Бир аз айтыштан бизге туш келип, каршылашым болдуңуз. Кара кашкан элдерге сиздин жюрилердин арасынан эле көп айкең ордуңуз. Абдылда байкем көлөмдүү, анан да калсаң өнөрдүү. Артынан сая кубалап, бу кезден арбытып келет өнөрдү. Бизде даң асыраак ыр бар эле, байеке, айтыла турган сиздерге сыр бар беле, байеке. Көптөн бери карата бир жүрүп, көп жерде кылдык тамаша. Күч бирдикте талкалайбыз баарысын, күч бирдикте тараса. Агамдан жакшы кеп уктума, буйруса, Кудай кааласа, каршылаш болуп турабыз. Кана, байкең, угаңыз, жюрилердин чечими ушундай, сизче биз сөзсүз чыгабыз. Инибиз биздин ашына, акындар карабайт эч бир жашына. Бата бербек ичине санаалардын сазына. Айтор жүйрүдө дедиң орунуң, айтор башкада дедиң орунуң. Кайсы жерде болсо да, инемиз, жоголбосун форумуң. Ырдай бер ушул калкыңа. Илгертен бери, билесиң, Осмонкул деген акын бар, ал киши караган эмес жашына. 80ге жашы келгенче айтыш ушул бирге жүрүптүр Ашыке менен кечегин Ысмайыл деген агага. Ошолордун баарысы эл билет экен тараза, анткени таалайыр бардой бактыга. Карап көрчү, бүгүн бир ойногон, күлгөн ырларың өзүнчө ушул бактыда, анткени сүрө бергин ар дайым олтургун ушул тактыда. Жакшы болсоң, иничек, жайнаган жакшы ырларың мынакей жайнаган кыргыз калкыңа будагың жарашык болсун дайыма. Мен тилерим өзгөчө сайрасын кызыл тилиңиз агайын кыргыз калкында, ак калпак кыргыз журтуңдун ардагын дайым билиңиз. Сүйлөсүн ушул тилиңиз сагынган кыргыз калкыңа, сүймөнчүк болуп жүрүңүз, биздин ушул ой тилегим. Кайсы жерде болсо да, сен деп согот жүрөгүм. Жүрөгүм азтыр көптүр кичине жанаттан бери ой ырдадың. Мен аны жакшы ой билемин, өзүңө ушул ар дайым агаңдын ак болчу дайым тилегим. Бүгүн бирок кыргыз калкына сунулуп калган экенсиң, азаматча узунулуп турсун билегиң. Бири-бирибизге бирибиз ырас, Абдыкең ага менен инибиз. Анан сыйлашпайлыбы, Абдыкең, анткениң айтыш жакта жүрүбүз. Ал жагын, байке, жакшы айттың, биз сахнанын күлүбүз. Анан салмактуу чыгат ырларың, шайыр чыгат үнүбүз. Жакшы болду тилегиң, байке, жайыңды жакшы билемин. Билегиңе билегим бир согот дейсиң, жүрөгүм. Сен дагы дайым ак калпак ушул калкыңда жаркылдаң, апке, жаркылда. Жаман киши болбостон, биздей жакшылар болсун артыңда. Анткениң агасынан иниси өбөк боло турбайбы, өйдө менен ылдыйда жөлөк боло турбайбы, улууларга кичүүлөр бөбөк боло турбайбы. Аны сахнанын артынан ырдайлы. Жакшы жүргүн, абыке, сенде да болбоймун кайгы. Жакында үйлөнтүпсүң балаңды, ошо келини кошоң аманбы? Сагынып күтүп жолуктурдум салмактуу сендей адамды. Анан келин алуу канча сом экен, ошол жактан айтчы кабарды. Ха, бирге деди жүрөгүм, ырас, бирге деген тилегим. Айыл жакын бир аз бурбайлы, иниче көрсө, кичине тыңсынып ушул жатканын көрсө, бул кишиң милиция болот турбайбы, бул жагын бир аз ырдайлы. Чоголду кылган бейбашты милиция чокусун айра муштаган, кокустан чатак чыгып кетет деп, катынынын койнуна булар өтүгүн чечпей уктаган. Силердин кысматыңарга суктанам. Мен милиция көрсөм түңүлөм, чебелектеп жүгүрөм, чилче коркуп бүк түшүп бу милициянын сүрүнөн. Байкап турам, аксакал, кур кетирбесиңди түрүңөн. Иним дегем өзүңдү, жакшы элең айттың сөзүңдү, бирок ар жагын бузуп башка айттың. А иниче, келе бербе төшүңдү. Жанадан айткам дагы айтам, абаңар кызмат болот адамда. Ага деп койсоң иниңдин алдыңго таш бараңга. Албетте, сөзсүз кутултам кокус Абдылда байкем камалса. Ал муздактан келгенсип систен андай иштер жаралса. Анткениң ар кызмат келет адамга, аябай тийип жүрөт керегим. Бирөөнүн эжесин зордуктаганда урушка барсам, мен барсам, Абдыкең улуу элде сен калсаң, өлүмгө барсам, мен барсам, өнөрпоз элем деп сен калсаң, аттиң ошондо мен дарман. Ал жагымдай коелу, азыр булуттан чыгып жогору жулкулдатып шырырдамай ул Абдыкемдин обону. Өзү келип тийишти, биз эки жолу согон. Хаң, Абдыкең бүгүн мактасын, сенин ажалдан Кудай сактасын. Ар жактан агаң мактасын, сенин өлүмдөн Кудай сактасын. Ар жагын бир таба албагың, өлүмгө деле барбагың. Бер жактан жеңиштин тузун кармагың, балекет жака барбагың. Сен эле жүрсөң согушуп, мен элең үйдө калбаймын, экөөбүз бирге барабыз. Инибиз ар жактан болсун чалаңыз, таттуу кыргыз калкынан угулуп турсун даанаңыз. Оң иничек, жалгыз сен сактабай, анткени сактайт го кыргыз балабыз. Баарысы бирге согушсаң, ошондо жеңип алабыз. Иним, көрдүм го сенин түрүңдү. Башка жаң ушул үйүңдө, башкага айтпайм сыныңдың, айтылып кеттиң чыныңды. Бер жактан айтсаң, каягың, угулуп жатат таягың. Өзүң барам десең согушка, баары бир жибербейт болчуң аягың. Башагым мыкты баштадың, а бара бара таштадың. Ырга коштуң, аялым. Эл кырдап жүргөн балабыз биздин. Керек болсоң, эл үчүн өлүмгө тике барамын. Сөзү сөккө жетти го, сүйлөттү ушул абамын. Эми элимде болуп тынччылык, тигиң этек жагы тынч туруп, айтыш болсоң, эл келсең, акындар турса кулпуруп. Анткени урмат тилеги анын олтурган элдер билеби. Дайым ушундай айтыш той болсун, байкең, айтышып коюп жүрөлү. Ал согуштун башталганына сакалчандар күнөөлүү. Анда жакшылык болсун, жакшылык. Жайнаган элим каткырып, буйруганын аш кылып жүрүштөрүн каалаймын. Каткырып ачып кабакты күрүштөрүн каалаймын. Анан Абдыкең айткан жакшы сөз аткарылышын үмүттөрүн каалаймын. Өнөрлүүнүн бирисиң, ыра сөзүңдү жакшы баалаймын. Чокусуна чыга көр, Абыке, чогулган бакты таалайдын. Кырт үйүнүн чынында бүгүн чече турган өңдөнөм. Абдыкеңден азыраак ашып кете турган өңдөнөм. Көлөмдүү болгон өң менен ырас истей көлөмдүнү көрбөгөм. Алдыдагы дабандын аша турган өңдөнөм. Биз алып койдук элдердин алып урушкан өң менен. Ырыңдан эч бир шашпайсың, иничек, ашыкемден ашпайсың, айтканыңан шашпайсың, тууган байдан ашпайсың, минте берсең, тууганым, бир ырыңан аксайсың. Билбейм, ушул башка жак эмне үчүн мынча каптайсың? Ой, рахмат, иним, ырыңа, мен тойдум ушул сырыңа. Астыр көптүр кичинең, ыраазы болдум чыныңа. Белгилүү ушул элдеге акын болгун жердеге, кайсы жерде болсо да эл суранып турсун күндөмө. Эми тилерим ушул багына, олтурбайлы көп эле, иниче, кайтадың эмиң артыңа.